Çırbaş elen başınan, emin at başının suusunday ağınışar taşıgan. Men da kuvanıp turan çın ele bugün. Jakşı kite başıldı kut bakıtka tatıgan. Siz ol jolu gelgen ekensiz tigin ökmöttün gasın isasınan. Bir jıldan aşık avakta karmalıp, ötkün aydın başında erkindike çıkkan jazuuçu, публицист Олжобай Шакирдин жаңы китеби жарык көрдү. Акын жана өкүм аталган бул эмгекте Шакирдин бир жыл ичинде абактан жазган чыгармалары камтылган. Жыйнактагы Толубай жана Токтогул жөнүндөгү экилтик поэма автордун элдик ооз эки адабиятты фэнтези жанрында иштеп чыккандагы реставрациясы. Мындан сырткары китепке Толубайдын арбагы жана Жанширек аттуу поэмалары да кирген. Ал эми андагы жаштык түрмөктөр аталган ыр топтому ар кыл темада жазылганы менен жалпысынан бир поэманын мазмунун чагылдырат. Каражак Токтогул 14-чү кылымдагы ошол жөнүндө эрк деген поэма жаздым. Себеби эмне болуп зынданга түштү эле Жаныбек хандын тушунда. Себеби ал уурулуп же бир бейбаштык кылып отурган жок да. Акын, демек акындын кредосу бул. Biz akın cazcılar bugünkü karmap cürgen poza bağ, klasiklerin pozasında çiçeğip giyinip çiğ tükürüp cürgen üstmenin birok biz kovu magartı vata uspu. Biz birinci özümüzü tanı olsak, ulut özünü tanı olsa, uluttun başındaki uluttun erkeçi degen akın cazcılar, gümanistler özünü tanı olsa, biz kanday kovu kurav serten. Olcobay Şakirdin Abaktan Adabi Bazarlık seriyasının alkağında çıkan Akın Jana Öküm attuu kitebinin betaçarı Çoң Кеминдеги Ашуу Мейманканасында өттү. Маданий самалыкка калемгердин жакындары, саналаштары, адабиятчылар жана бир катар китеп дүкөндөрүнүн өкүлдөрү катышты. Эркиндик жөнүндө көп учурда азыр ойлонбойт экенбиз. Эркиндикти кесир кылып жашайт экенбиз. Анан бала күндөн маңдайыбыздан сылап турган ата эребиз бизди башыбызга үйрөтөт. Биз бала күнүбүздөн детский травма менен чоңойгонбуз. Маселен айылда чоңойдук көбүбүз. Айылдын өзү эң коркунучтуу түрмө. Bu koşuna ne de ayıttı, diğer koşuna ne de ayıttı. Ana ben şarga gelgen de erkindikti sezgemin. Sebebi ailenin türmesine çıkıp. Sebebi şarga gelgeninde şarda gövü tanı ayıttı. Emne kılıp atatsın, ayakta yürüyorsun. Ana türmege varganın anlam etir erkindik eken. Ne degen erkindik. Ben vaktin uğurlarından boşandığım, toy topurdan boşandığım, şansöket mayda içerden boşanı alıp. Ana o şayaktan erkindiktin kanda eken o şayaktan sezgimde. Sebebi Gündün çıkkanım, batkanım görmeysin. Asmanı karasan tor dolgun. Uyakta tor, demir tor. Anan can düğününe hüngül ötkensin o şunda çı. Bulmağa kuday vergen çok mümkünçülük oldu. İmni için ben 31. Ağustos'u tandadım bile. Ben özümde ansezimde türde cazalağım gelgen. Bir de görgüm gelgen. Ben alacakka kılmışker katar vargan yoktum. Baykoçu katar vardım. Bolgunu biz bağırıp oturganda o şey erkindiktin barkı bağısını bilsek deyiz. İşçarada Şakirdin Kuymakulak atalgan tirkemesinin da tanıtımı oldu. Bu tirkemege baldar jana çoңдор üçün yazılgan jomok, ır, angeme, povest, romandar audio formatta girip turat. Ben sizge gözlerimde joluktıram, köçödön, poçtaptan, kede banktan, men sizde işten sızıp oorup turam, körkümdü, köngülümdü jele baskan. Көпчүлүк эле мындай аудио колдонмолор бар, орус тилинде, башка тилдерде. Бул колдонмодо кыргыз тилиндеги кыргыз чыгармалары жана дүйнөлүк адабияттын котормолору ичине камтылган бир аудио колдонмо. Адамдар эмне кылат? Google Play'ге, App Store'го кирип, биздин Куймагулак проектисин колдонмосун көчүрүп алат дагы, ичиндеги биз киргизген кыргыз адабиятындагы жана дүйнөлүк адабияттын чыгармаларын онлайндагы, офлайндагы уга алышат. Муну баарыбыз эле айтып келебиз. Кыргыз тилинде контент жок, контент жок, контент жок деп. А контентти жараткандардын бири, эң өзөктүү контентти жараткандардын бири ошол Олжобай Шакир болуп, азыр Куймагулак деген тиркеме иштеп чыгып атат. Бул чет өлкөдөгү кыргыздар үчүн өзгөчө миңдин бири. Же болбосо жанагы интернеттен орусча мультфильм көргөндөр үчүн Кыргызстандагы эле тил орусча чыгып атат балам деп. Эмне кылышын билбей алган ата-энелер үчүн дагы миңдин бири деп ойлойм. Азган элдин ырдабаган күйүтүн акындардан теңир үзөт үмүтүн. Жазаны таап чыгат анан жараткан акындарга наам даража тараткан. Падышанын наам алуучу өзүнөн жер үстүндө оору тарайт тезинен. Китеп саткан базардан калбайт элем. Бош убактым китепке арнайт элем.
коммунистер окутпай тыйып келген, канча тарых тамырын тыйып келген. Карпа көп урунуп жан, кабылдык бурулуштан. Арадан жылдар өткөн, ал турмуш куруп кеткен. Талашыбыз Азамат Алтай эле. Тарыхыбыз о анда Тайтай эле. Душман санап көптөр Азаматты, дуу-дуу кептер көп эле жаманатты. Шакирдин башын куттуктап, ыр майрамына келген меймандар анын чыгармаларын эле укпастан, адабият тармагы боюнча эркин форматтагы баарлашууга катышып, бүгүнкү адабияттын, китеп дүйнөсүнүн күнгөй тескейлерин талкуулашты. Кылдын учунда бычактын мизинде жашаганды жактырам деген Олжобай Шакир өзү бул кечени адабий кадыр түн деп атады. Кыргыз интеллигенциясынын мындай айтканда милдетин көрсөттү да, пикирин кантип коркпой айтыш керек экенин, коомдогу баалдарга кантип ээ чыгыш керек экенин өзүнүн жашоо турмушу менен көрсөттү да. Ушул биз үчүн абдан маанилүү. Бизде көбүнчө интеллигенцияга тишин тине катып, коомдогу көрүнүштөргө пикир айтпай, мындай бир тартынып калып атпайбы? Бирок Олжобай Шакирдин жокко чыгарды. Бул китептин мына сыртында эле бриллиант алмаз кандай чыгат? Ал деген чоң давлениянын астында чыга турган нерсе да. Ошон үчүн бул кыйынчылыктардан алмаз катары чыгып атат да бул адамчы. Бүт эч нерсеге көңүл бурбай жалаң гана чыгармачылыкка көңүл буруп, кайрадан ошо эски окуган китепти, ар бир сөздү башкача көз караш менен карадым деп Алжекем айтып атты да. Чындап эле ошо мындай тынчтык болгондо ошол асыл ойго жетет экен да, ошону түшүндүк. Ошо ушул эмгегиң которуп атасың англис тилине. Ооба, ооба. Бүтүп калды. Зыркыраган эл толкуйт деп жакында зындан жаза болсун дешти акынга. Өзөр акын үчүн өнөр адалат өкүмдардын зынданына камалат. Ата эне көп учурда ошо мындай тентек баладан чочулайт, коом деле ошол экен да. Анан биздин маңдайыбыздан сылап жүрүп эле ошол ата энебиз баш болуп коом деле сылап сыйпап жүрүп эле бизди билмеген торго камап коет да, баш ийүүгө көндүрүп коет да. Анан биз коом бир нерсени түшүнсөк дейм, эгемендик, эркиндик дегендин жоопкерчилиги да. Мен бул эркиндикке кесир кылган мамиле эмес. Эркиндикти коргоо, өзүңдөгү эркиндикти коргоо. 54 жаштагы Олжобай Шакирди быйыл октябрь айынын башында жогорку сот коюлган айып боюнча күнөөлүү деп таап, 3 жылдык пробация менен эркиндикке чыгарган. Ага кылмыш жаза кодексинин 278-чи беренеси, массалык башаламандыктар менен иш козголуп, 2023 жылдын 23 августунда кармалган. Абакта бир жылдан ашуун кармалган жазуучу муну өз позициясы үчүн бийликтен куугунтугу деп атап келет. Анткени ал камалганга чейин коомдук саясий окуялар боюнча өз пикирин билдирип, журналисттик иликтөөлөрдү жасаган Темиров Life командасы менен да тыгыз кызматташып жүргөн. Жазуучу Үшкүрүк, Өзүм менен өзүм аттуу поэтикалык жыйнактардын, повесть аңгемелерден турган Эски тегирмендин орду жыйнагынын жана тарыхый темада жазылган Куюндор романынын автору. 2021 жылы ЛГБТ чөйрөсүнүн өкүлдөрү кабылган оор тагдырды чагылдырган Адам Плюс аттуу повестин чыгарган. Мындан сырткары коомдук агартуу багытындагы Рухеш аттуу жеке сайтын негиздеген. Бул сайт Улут үлгүсү жана Улут табири сыйлыктарын уюштуруп, коомчулукта кадыр баркка ээ, коомчулуктун көйгөйүн көтөрүп келген ишмерлерге берилип келет. Максат Жангазиев, Нурлан Бейшебаев, Азаттык, Бишкек. Бул кеште үнүң баспай.